Кызыл кирпичтен салынган 100 квадрат метр болгон үй сатууга чыкты. Бала бакча, мектеп жанында жайгашкан. Баасы 44 миң доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Бишкек шаарынан арзан үй издеп жүргөн үчүн өтө сонун баа коюлду. Мына, Новопавловкадан өткөндөн кийин эле Военный Антоновканын башталышында биринчи көчөдө, бул жерден Советский А1 деген үйдө жайгашкан. Бул тарапта көчөлөр абдан кенен. Ар жагын ала турган болсок, центральный трасса Фрунзе, аркы Чүй да көчөсү. А сатылып аткан үй бул тарапта жайгашкан. Достор, сатылып аткан үйгө караштуу жер бул дарбаза кирпичтен баштап, бул аягына чейин тегерек чети ушундай кызыл кирпич менен тосулган. Коронун ичинде ушундай автоунаа токтотконго ушундай навес менен тосулган. Сол тарапта, достор, 100 квадрат метр болгон кызыл полтора кирпичтен салынган, баардык шарттар менен ичинде үй бар. Азыр үйдүн ичин көрсөтөлү. Киргенден ушундай узун жана потолоктору бийик, чоң келген коридор чыккан. Оң тарапка кире турган болсок, бул жерде холл, терезелер пластиковый, отопление полный, толук кирген. Оң жаракка өтө турган болсок, бул жерде бир чоң спальня бар экен. Жана ошондой эле сол тарапка кире турган болсок, чоң бир зал, достор, үч терезе коюлган. Суудан эч кандай көйгөй жок, суу үйдө да, ичте да бар. Маңдай тарапты бул жерде атайын кухня кылып коюшкан бул жерде. 0508 96 66 77 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Арзан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Базар жок, Элдияр Доллар каналына лайктан басып, биз менен үйлөрдү мүмкүнчүлүктө жүрүңүздөр.